Абдрагай, майрамыңыз менен. Так, рахмат. Мен азыр райондо көп жерлерге барып келип атам. Мадимов Гапыр Бишкектен келбей атат. Гимназиясы кандай болуп атат экен, начарлап кеттиби деген адамдарда чоң ой пайда болуп атат. Мен айттым, Гапыр агай ушунчалык түптөп кеткен экен, эң жакшы жолго салып кеткен экен. Ошол нуктан чыкпастан, коллективи ошол нук менен педагогикалык иштерин алып барып атат. Окуучулар дагы аракет кылып, бүгүнкү чоң майрам экен, сизди эскерип, ишиңизге ийгилик, дагы гимназиянын атын бүт республикага таанытып жүргөн үчүн бүт гимназиядагы окуучулардын баардыгы сыймыктанып атат. Дагы бир жолу аман болуңуз, ден соолук болсун, ишиңизге ийгилик, ушундай этип Кыргызстанга тааныта бериңиз. Энелер келген окшойт, ата энелерден айрылган эжекейлер мына жерде сүйлөп алган Нурзат, Гүлзина, дагы кимдер бар бул жерде? Ким мынабу Улман, дагы эме 13-кызыбыз, дагы ким? Эгер сүйлөй албаган болсоңор, капа болбогула, мыскалым көрүнүп турат ал жакта. Дагы вот кыздар, о, мына эме ким, 13-кызыбыз, аркадан келген, атыңарды эсимден таппай калып атам, баарыңар эсен болгула. Ким, кимиңдин атыңды атабаса, капа болбо. Раис эжекей, Раис. Вот, рахмат, баарыңар эсен болгула. Эми, урматтуу окуучулар, азыр мына Сайп агай айтты, Гапыр агайдын мектеби начар болуп кетпейби деп адамдар сурап атат деп. Ошол үчүн чын эле силерге бүт Кыргызстан карап турат, жети область. Мына кечээ Ош, Кулжадан келдим, Талас, Нарын, Жалал Абад, бүт баардыгы кызыгып карап турат. Мына эртең министрлик чакырган чоң жыйынга окуу жайлар, жогорку окуу жайлар, кымбаттуу окуучулар, ата энеңерге салам айткыла, тынч болгула. Кудай, эң башкысы, чек арабыз тынч болсун, баарың эсен болгула. От души, чын көңүлдөн Кудай деп окугула, берилип окугула, сүгүр кылып, сүйүнүп сүйүнүп окугула. Ошо агайыңарды, Ислам агай, жалпы эжекейлериңерди, Нарбуу, Зулайка, Нурзат, баардыгын колдоп, Кочкор агай, баарыны колдоп, ошо Кыргызстан сыймыктана турган болгон мектебибиз адашып кетпесин. Силердин баарыңарга тынчтык, аманчылык, өмүр, ийгилик. Билимди баалаган сиз негиздеген гимназияда бүгүн майрам өткөзгөн келип жатамын. Сиздин окуучуларыңыз, мугалимдериңиз ушул өтө жакшы, жогорку деңгээлде иш чара өтүлүп жатат. Анан, агай, сиздин сөздөрүңүздү, сиздин насааттарыңызды, берген лекцияларыңызды, ошолорду эскерип, ошолордун негизинде иштеп жатабыз. Кудайга шүгүр, гимназияңыз мыкты жетишкендиктерге жетсин, агай. Сизге ден соолук, ишиңиздерге ийгилик. Жүрөсүзбү, ден соолук жакшы, майрамыңыз кут болсун. Ушу элдин баары айткандай, ушу ачып кеткен гимназияңыздын өмүрлөрү ар жерде Кудай насип кылганчалык ушу сизди эстеп жүргөндүгү, сиздин аямыңызды колдонуп, жашоо турмушунда пайдалангандыгын биз баардыгын мына Ютубтан, интернеттен көрүп, өзүбүзчө эле сыймыктанып, сүйүнүп жүрөбүз. Рахмат сизге, агай, майрамыңыз менен. Мына энелер мектебин уюштуруп коюпсуз, бизден кетип калдыңыз. Ошондой болсо дагы биз ушу дайыма угуп, окуп, ушу энелерге аракет кылып атабыз колубуздан келгенче, мектепте энелерди сабакка даярдоо балдары жөнүндө. Товарга дагы салам дейм, тынч болуңуздар. Гүлсарага дагы салам деп, Кудайым жакшылыкта отурушайын. 6 айда. Кандайсыз, агай, жакшы жүрөсүзбү иштеп, ден соолугуңуз жакшыбы? Кандайчыга салам, айта бериң. Рахмат, агай, биз сизди сагындык, сиздин лекцияларыңызды, бирге отуруп чай ичкениңизди, ар бирибиз жөнүндө айтып сүйлөгөндөрүңүздү аябай сагынып жүрөбүз, агай. Кудай кааласа, рахмат, жолугабыз, байланышта турабыз. Рахмат, Сайда, эсен болуң, балдарыңызга, кыздарыңызга салам айтың баарыга. Рахмат, агай. Сиздин мына иштериңиз биздин эле айылдын педагогикалык мугалими эмес, республикабыздын педагогикалык мугалими болуп иштериңизди жайылтып атасыз. Көрүп атам, агай, баардыгына сыймыктанып, ыраазы болуп жүрөм, агай. Рахмат, карындаш болуп айтыңыз. Хоп, болуптур. Рахмат силерге, майрамыңыздар менен.